москвада жарылуу болуп кыргызстандыктар аман калышты 26 августта москва шаарынын кубинка көчөсүндөгү турак үйдө жарылуу болуп кыргызстандык бир үй бүлө жабыркады бул тууралуу Life басылмасы жазып чыкты алдын ала маалыматтар боюнча жарылуу эки баласы бар жубайлар жашаган 3 кабаттагы батирде болгон Коңшулары журналисттерге бул батирди ижарага алган үй бүлө кыргызстандык экенин айтышты Төртөнүн бардыгы тирүү жана аман калышты деп мекемеден кабарлашты жарылуунун газ келіп келип чыккан жарылуунун натыйжасында 16 адам эвакуацияланды жабыркагандар бар булак факт kейg оренбург облысының бузулук районда кармалып турган 1569 миң беш жүз алтымыш тогуз кыргызстандык жолго чыкты бул тышкы иштер министрлиги мекендештер 25 автобус менен казакстандын жол полициясы кызматынын коштоосунда кыргызстанды көздөй бет алғаны айтылат Қазақ тарап транзиттик коридор ачып берүүгө уруксат бергенден кейін кыргызстандыктарды россиядан алып келүү мүмкүнчүлүгү жаралганы белгиленет булак спутник kйg Бекбор борбиевдин мекеним кыргызстан ырында үгітті фактылары бар кыргыз Республикасының эмгек сиңирген артисти Бекбор борбиев жаңы ырына клип тарттырған. ырдын текстинде жана клибинде мекеним кыргызстан партиясына үгүттөгөн жерлері бар экендигин байқаса болот мыйзам бойынша шайлоого аттанып жатқан партияларға 4 сентябрдан тартып қанам үгіт иштерине уруксат берилет бек борбиевдин жаңы ырынын клиби фейсбуктагы Мая родина кыргызстан деп аталған баракчага жүктөлүп аға жарнама қойылған. клипте кыргызстандын боз үйүнөн баштап кооз жаратылышына чейин сүрөттөгөн патриоттук мыкты чыгарма болгон бирок клипте кагаздан жасалган учак мекеним кыргызстан партиясынын логотиби менен облустардын үстүнөн учуп жүргөнүн көрүүгө болот ошондой эле ырдын текстинде партияга үгүттөөчү мекеним кыргызстан деген сөз бир нече жолу колдонулган клипти үч күндүн ичинде жалпысынан алтымыш алты миң киши көрүп төрт жүз жыйырма интернет колдонуучулары бөлүшкөн бул боюнча шайлоо комиссиясынын ыкчам чара көрүү борборунун катчысы чынара исмаилова клипте үгүттөө фактылары бар экенин белгиледи ошондой эле ал бшкнын үгүттөө иштери боюнча жумушчу тобу тарабынан караларын баса белгиледи ырдын тексти мекеним кыргызстан сен үчүн ар убакта жаным курман бириктик мекен үчүн уул кызың сөздөрүнө бекем турган уктук убада болдук убара жададык эски турмуштан жаңы жол танда жаңы күч танда мекеним кыргызстан эки миң жыйырма биринчи жылдын биринчи январынан тартып чакан бизнес үчүн жаңы салык режими киргизилет эгер товар айлануу көлөмү сегиз миллион сомго чейин болсо ишкер салык отчетун бербейт биринчи жылда салык ставкасы ноль пайызды түзөт бул тууралуу премьер министр кубатбек боронов билдирип муну бизнеске жакшы колдоо деп баалады андан тышкары бирдиктүү салык декларациясы жөнөкөйлөштүрүлөт импорт товарларга электрондук декларация иштей баштайт мурдараак мамлекеттик салык кызматы патентти жана камсыздандыруу полисин бир документке бириктирип онлайн бере баштаган боронов санариптештирүү жаатындагы иштер жарандар үчүн ыңгайлуу чекке жеткенче улантыла берерин кошумчалады булак азаттык бишкектеги ынтымак сейил багында коомдук жайда тамеки тартууга каршы акция өттү анын алкагында уюштуруучулар бактын айланасына он даана эскертүү тактайчасын орнотушту акциянын максаты сейил бактарды тамекисиз эс алуу аймагына айландыруу бұлақ азаттық турсунбай бакир бүтін бүтүн кыргызстан партиясын сотко берерин билдирди жогорку кеңештин мурдагы депутаты турсунбай бакир уулу жыйырма бишкекте басмасөз сөз өткіріп, бүтін бүтүн кыргызстан партиясынын тизмесине байланыштуу нааразычылыгын билдирди ал өзүнүн партиядан чыгып кеткені тууралуу маалыматтарды четке қақты. бакир бүтін бүтүн кыргызстан партиясынын он тогузунчу августтагы курултайында бекитилген тизме өзгөрүп кеткенин өзү башында алдыңкы сапта тұрып, бирок кийинчерээк артқа жылып қалғанын. муну мыйзам бузуу болгонун айтты Бүтін кыргызстан партиясының лидери адахан Мадумаровқа қайрылып, құрылтайда бекітілген тизме менен баруға шақырды. болбосо сотқа қайрыла тұрғандығын кошумчалады бүтүн кыргызстан партиясынын лидери адахан мадумаров бул айтылгандар боюнча комментарий берелік элек партиянын өкүлү айданбек акмат уулу 19 он тогузунчу августтагы курултайда болжолдуу тизме жарыяланганын лидерге аны өзгөртүүгө убакыт берилгенин маалымдады анын айтымында бүтүн кыргызстан партиясынын 120 жыйырма кишиден турган акыркы тизмесинде турсунбай бакир уулунун ысымы жок бакир уулу бүтүн кыргызстан партиясына мүчө болуп кирген эмес анын эрк партиясы шайлоодо бүтүн кыргызстан менен чогуу бару тууралуу чечим гана кабыл алынган деди айданбек акмат уулу буга дейре турсунбай бакир уулунун эрк партиясы алдыдагы парламенттик шайлоого бүтүн кыргызстан партиясы менен бирге барары жарыяланган кыргызстанда парламенттик жетинчи чакырылыштагы депутаттарды шайлоо быйыл төртүнчү октябрда өтүшү керек булак азаттык Ақсу району бойынша 2020-2021 оқу жылында аралықтан оқуға аз қамсыз болған. 39 юбилейнің балдарында шарттар жоқ болып жатат. Бұл тұралу август кенешмесінде белгілі болды. Малыматқа ұлайық 33 баланың телефону, ал 6 оқу үшінің үйінді сыналығы жоқ. Райондық білімбері бөлімі бұл маселені чечі үшін. Атенелер менен сүйлөшілер өтіп, қоым чолық менен бірге қамсыздой бийик толуу райондордо кар жаайт чарба иштерине кыйынчылык жаратышы ыктымал кыргызстандын аймагында аба ырайы кескин өзгөрөт көпчүлүк аймактарда мезгил мезгили менен жаан жаап күн күркүрөйт бийик толуу райондордо кар жаайт бул туурасында кыргыз гидрометорология агенттиги билдирди батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына төрт тогуз метрден он беш жыйырма метрге жетет мындай туруксуз аба ырайы айыл чарбасы жол кыймылы энергетика жана коммуналдык чарба кызматтарынын иши жана жайыттарда мал багуу үчүн кыйынчылык жаратышы ыктымал булак назар Ньюс kg